Сиз билесизби, эгерде Польшада мыйзамдуу жол менен жумушка кирип, контракт түзүп иштеп жатсаңыз, анда Польшанын баардык мамлекеттик ооруканаларында, поликлиникаларында иштеген адам өзү же ошол адамдын жолдошу болобу, жубайы болобу же балдары 100% бекер дарыланууга мүмкүнчүлүк алат. Мындай мүмкүнчүлүктөн пайдалануу үчүн сөзсүз түрдө umowa o pracę же umowa zlecenie менен иштөө керек. Себеби сизге жумуш берген фирма болобу же адам болобу, сөзсүз түрдө мамлекетке сиз үчүн страховкага салык төлөп турат. Ошондуктан Польшада иштеп жүрүп ооруп же өзүңүздү жаман сезсеңиз же жөн эле бир сыйра текшерилип алууну кааласаңыз, анда ойлонбостон дарыгерге жазылып, ден соолугуңузду бекер дарылатып алсаңыз болот. Ал эми дагы Польшадагы жашоонун өзгөчөлүктөрүн билүү үчүн каналга катталып, лайк басып турууну унутпаңыз. Ошондой эле досторуңуз менен сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуз.